Саламатсыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр, назарыңыздарда калыс теле берүүсү. Биз студиябызда маанилүү саясий темаларды талкуулайбыз. Бүгүн биздин студиябыздын коногу саясий мамлекеттик ишмер Дүйшөбаев Кеңешбек агайыбыз. Жана бүгүн биз талкуулай турган темабыз Апрель телеканалынын айланасындагы окуяларды талкуулайбыз. Белгилүү үч саясатчы Апрель телеканалын сотко берип, мына ошолдун тегерегинде бүгүн талкуу жүргүзөбүз. Кош келиңиздер биздин студиябызга. Агай, мына жалпы ушул Апрель телеканалын, аны менен кошо ушул экс президент Алмазбек Атамбаевди белгилүү үч саясатчы алардын катарында сиз сотко берип, азыр ушул жакын арада каралат да. Анан ушул боюнча айтып берсеңиз башынан, жалпысынан. Эмне себептен бердиңиздер? Бул сотко берип атканыңыздарды кандай максатты көздөп атасыздар? Мына ушул жөнүндө жалпы мындай айтып берсеңиз. Эми таржыма калын айтып кете турган болсок, жалпы журтчулугубуз билет, ушул жылдын ноябрь айынын 24-түндө Кыргыз улуттук академиялык драма театрында коомдук, саясий, мекенчилик күчтөр чогулуп бириккен курултай өткөргөзгөнбүз. Ал курултайдын күн тартибинде бүгүнкү болуп аткан орчундуу окуяларга тиешелүү анализ жасап баа берүү жана тиешелүү чечим кабыл алуу болчу. Анан ошол эки курултайдын чечими 19 пункттан туруп, бүгүнкү күндө коомчулугубуз, элибиз кызыгып аткан көйгөйлөрдүн баары каралып, анан ошону сунуш кылдык да элге. Анан ал жерде лозунг мындай болгон: Кыргызстан кечээ, бүгүн жана эртең. Кечээ деген күндө биз жакында эле, бир жыл болуп калды, мамлекетти башкарган Атамбаевдин 6 жылда жасаган иштерине тиешелүү баа берүү. Бүгүн Кыргызстан бүгүн деген бүгүнкү иштеп аткан Жээнбеков Сооронбай Шариповичтин ишине баа берүү коомдук. Анан Кыргызстан эртең дегенине биз эртең кайда барышыбыз керек, эмне кылышыбыз керек. Бүгүнкү күндө ар бир Кыргызстандын жаранын жүрөгүн өйкөгөн, көкүрөгүн өйкөгөн маселелерден кантип бир чыгабыз деген багыттарды талдоо болчу да. Анан ошондо өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстан бүгүн дегенге Сооронбай Шариповичтин 1 жылдык ишине анализ кылып тиешелүү доклад менен Азымбек Бекназаров чыккан. Анан курултайны талкуулап туруп, Жээнбековдун ишине бүгүнкү күндө 1 жылдык иши канааттандыраарлыктай баа берип, анан кийин өзүбүздүн сунуштарды бердик. Кыргызстан кечээ деген темада болсо, белгилүү мамлекеттик коомдук ишмер Эмил Каптагаев доклад жасап, анда 6 жылда Атамбаев жасаган иштердин баарын анализдеп чыгып, анын тиешелүү сунуштарды берди. Албетте абдан курч болгон чечимдер дагы, талкуулар дагы. Анан ошол жерде мына 700'ден ашуун адам катышып, ошо тиешелүү чечим кабыл алынган. Анан ошол курултайда кабыл алынган чечим мурунку Ажо Атамбаевга абдан жакпай калыптыр. Бул жөнүндө ал абдан кескин сындарды айтты. Адегенде ноябрь айынын акырында тиги Апрель телеканалына берген маеги, андан кийин экинчиси декабрь айынын 10-нда берген маеги болду. Өзгөчө акыркы маегинде түз эфирде ал ошо курултайдын уюштуруучуларына дагы, катышуучуларына дагы абдан сын пикир менен карап, абдан туура эмес ыплас сөздөрдү айтты десем мен жаңылбайт болушум керек. Ошондо мына уюштуруучулар деп мени атап, Бекназаровду атап, бизди уурларга, ушакчыларга, кузгундарга, чөөлөргө, адамдын этин жегичтерге теңеп, анан биздин ар намысыбызга, адамдык сапаттарыбызга, адамдык беделибизге абдан зыян келтирди деп койсок болот. Анткени ал түз эфирди бүт мамлекетибизге көргөзүлөт, коомчулук көрүп турат, элибиз көрүп турат. Анан ошол жерде ал тастыкталбаган материалдарды, текшерилбеген фактыларды, соттун чечими жок эле бизге айып коюп, анан моралдык чоң зыян келтирди да. Ошондуктан биз муну жөн калтырбайлы деп чечтик. Ошондуктан 13 декабрда мен Апрель телеканалына атайы арыз менен кайрылгам. Мына 13 декабрда Атамбаевге түз эфир берип, 1 саат бою абдан туура эмес
сөздөрдү айтып, жалган фактыларды келтирип, биздин арнамызга, уят сыйтыбызга, адамдык сапаттарыбызга чоң доо келтирди. Ошондуктан ошо Атамбаевге канча убакыт берсеңер, бизге ошончолук убакыт берип, өзүбүздүн чындыгыбызды элге, коомго жеткизгенге мүмкүнчүлүк бергиле дагы, астыбыздан кечирим сурагыла дегенбиз. Анан мына бүгүн биз 26-сына чейин күттүк, анан кийин андан эч жооп болбогондон кийин сотко кайрылууга мажбур болдук. Алар ошондо агай сиздердин баягы көз карашыңыздарды чагылдырганга баш тартышты да. Баш тартышты. Эми эч жооп беришкен жок да. А биз болсо алардын редакциясын алып барып кол койдуруп алганбыз, алдык дедик деп. Ошондуктан алар бүгүнкү күндө алган жокпуз, көргөн жокпуз десе, анысы туура эмес факт болот. Биз атайы, мен өзүм атайы арыз менен кайрылгам алардын адресине. Баш тартышканда жок. Эч нерсе деп жооп беришкен жок. Анан эми жооп бербегенден кийин ошо баш тарткандыгы деп түшүндүк да. Анткени 13 декабрь, мына бүгүн 27 декабрь, 14 күн, туура 2 жума болду. Жалпы доонун канча көлөмдө, канча суммадагы доо? Биз жеке мен өзүм Атамбаевди 3 миллионго, Апрель телеканалын 3 миллионго деп 6 миллион болуп атат. Ошондой эле тарифте Бекназаров дагы, Келдибеков дагы беришти. Бардыгы баш аягы болуп 18 миллион сомго доо бердик. Ага, эми мына ушул жаңылык баягы коомчулукка таркагандан кийин ар кандай ойлор айтылып атат да. Кээ бирөөлөр сындап атышат, кээ бирөөлөр колдоп атышат. Мына ушул таризде мисалы, маселен, бул сөз эркиндигине дагы бир таасирин тийгизип коюшу мүмкүн деген дагы бир ойлор айтылып атат да. Анткени бизде жаңы калыптанып келе жатат. Анан бул боюнча кандай жооп берет элеңиз? Бул эми социалдык тармактарда өзүңүзгө маалым, мына сөз эркиндигин коргоо комитети дагы бар. Алар дагы өзүнүн ой пикирлерин айтып атышат. Мына ушул боюнча кандай комментарий бере аласыз? Кандай гана факт болбосун, биз чындык менен, калыстык менен, акыйкаттык менен карашыбыз керек да. Эгерде болбогон нерсени болду деп, кылмыш жасабаган адамды кылмышкер деп текшербей, тастыктабай, далилдебей, иш козгобой, тергөө жүргүзбөй, анан сот ага өкүм чыгарбай турган адамды кантип кылмышкер десе болот? Кылмышкер кылып атат да. Болбогон жерден кылмышкер кылып атат биринчиден. Экинчиден мына кузгун деп атат, кан ичер деп атат, чөөлөр деп атат, адамдын этин жегичтер деп атат. Бул кандай гана ыплас сөздөр. Анын ушундай нерсе менен адамдын уят сыйтына, ар намысына, беделине ушундай зыян келтирип атса, бул үчүн бирөө жооп бериш керек да. Эгерде факт чындык болсо, анда чындыкты бурмалап туруп эле сотко соттоп айыпка жыга турган болсо, Атамбаев өзү мурун былтыр мурдагы жылы журналисттерди кандай кокуйлатты. Ошондой кылып атса бир жөн. А бул жерде болбогон нерсени болду деп атат, адамдык касиеттин баарын тебелеп тепсеп атат. Биз ушундан башташыбыз керек да. Агай, маселен, мисалы бул жанакы интервьюну экс АЖОбуз берип атат да. Бул сөздөр ал кишиге таандык болуп атат да. Бул жакта мисалы Апрель телеканалынын жоопкерчилиги жөнүндө маселен алар ошол кишиден интервью алып атат. Эми ал айткан нерсеге жооп бербейби деген ой келет да. Бул жагы кандай карайсыз? Бул жагын мен закондон башташыбыз керек, мыйзамдан башташыбыз керек. Мына астыбызда массалык маалыматтар каражаты жөнүндө мыйзам турат. 20 жылдан ашты кабыл алынганына. Эми ар кандай өзгөртүүлөр менен мына бүгүнкү күндө иштеп атат. Ошол жерде таптак жазылып турат. Адамдын ар намысына, касиетине шек келтирбеш керек. Тастыкталбаган калп маалыматтарды чыгарбаш керек деп атат. Анан бул жерде биз Атамбаевди эмне үчүн берип атабыз? Анткени ал болбогон фактыны болду деп атат. Бизди болсо кылмышкер деп атат. Жанагындай кан ичерлер, адамдын этин жегичтер деп атат. Биздин адамдык касиетибизге чоң зыян келтирип атат. Ошондуктан Атамбаевди бул калп фактыларды айтып адамдык касиетибизди тебелеп тепсеген үчүн биз сотко берип атабыз. Апрелди эмне үчүн берип атабыз? Анткени ал Атамбаевге бир сааттык эфирге берип, ошол жалган, тастыкталбаган, текшерилбеген, соттун чечими жок информациялардын баарын элге таратып атат да. Анан биздин адамдык касиетибизди тепсеген, бурмалаган, жаман, булганч сөздөрдүн баарын эфирге чыгарып, коомго, элге жеткизип атат да. Ошондуктан Атамбаевди айткан үчүн Апрель телеканалын элге жеткизип, туура эмес информацияны тараткандыгы үчүн берип атабыз. Ар ким өзүнүн
жообун тартышы керек. Биз ошондо мына жалаң гана закондун негизинде кыймыл аракет жасап атабыз да. Агай, маселен, сиздерге, мисалы, сиздерге да убакыт берсе. Мисалы, 2 саат жолго жана 1 сааттан ашык убакыт берди деп атпайсызбы? Эгерде сиздерге дагы ошондой көлөмдөгү түз эфирден убакыт берсе, анда Апрель телеканалына эч кандай доңустар болмогон эмес, туурабы? Вот бул боюнча мен айтып коем, мына жана айтпадымбы? 13 декабрда мен арыз менен кайрылдым Апрель телеканалына. Монтип силер 1 саат убакыт берип Атамбаевка, бизди маскаралаганга, шылдыңдаганга мүмкүнчүлүк бердиңер. Элге туура эмес кабарды тараттыңар. Эми бизге дагы элге өзүбүздүн чындыкты жеткизгенге мүмкүнчүлүк бергиле. Бизге ошончолук түз эфирден ошончолук убакыт бергиле десек. Мына 2 жума өткөндөн бери бир жооп жок. Бул демек баштаткандагысы да. Жок ага, эгерде мисалы алар жооп бергенде дейм да. Эгерде жооп берсе албетте биз сотко чейин балким жетмеген эмеспиз. Балким Апрель бизден кечирим сураса, бизге момдай бизден ката кетип калыптыр, туура эмес информацияны элге жеткизиптирбиз десе, албетте биз бул кадамга барбай керек. Маселен айтайын деп атканым, алардын жоопкерчилиги мисалы бул сөздөр экс ажообузга таандык да. Бул киши эми өзү жооп бериш керек өзү айткан сөздөрүнөчү. Интервью берди, мисалы күнүгө эми телеканалдарда канча интервьюлар берилип атат да. Анан журналисттер алардын айткан сөздөрүнө жооп бере албайт да. Болгону бул жерде жоопкерчилиги сиздерге ошондой көлөмдөгү убакыт бербегендигинде болуп атат го агай, туурабы? Жок, андай эмес. Мисалы ошол эле жана массалык маалымат каражаттары жөнүндөгү мыйзамда мына 20-нчы статьясында жазылып турат. Журналист тасталбаган маалыматты эфирге чыгарардан мурун, таратардан мурун ошонун чын төгүнүн тастыктап туруп аны чыгарыш керек деп атат. Бирок агай бул вот. Анан кийин ошол эле информация адамдын ар намысына, адамдык касиеттерине зыян келтирбеш керек. Адамдын укуктарын тебелебеш керек деп атат. А бирок Атамбаев тебелеп тепсеп атса, Апрель телеканалы ошону элге жеткизгенге мүмкүнчүлүк берди да. Бирок агай ошол эле мезгилде биз Атамбаевдин оппоненти болсок, бизге андай мүмкүнчүлүктү кыркып койду. Айтайын деп атканым, маселен, алардын жоопкерчилиги так ушул жерде да, жанагы сиздерге дагы ошондой көлөмдөгү убакыт бербей койгондугучу. А жанагы сөздөр мисалы эми жанагы сиз айтпаңызбы, моралдык этикалык бузган, мисалы бул сөздөр Атамбаевге таандык да, туурабы? Ошол үчүн эгерде мисалы Апрель телеканалы ошондой эле көлөмдө сиздерге убакыт берсе, бул жерде аларга маселе жок болмок. Анткени бул жанагы айткан сөздөр, интервью бул Алмазбек Атамбаевге таандык да агай. Туура, Атамбаевге таандык, бирок мен айтып атпаймынбы, Апрель телеканалы бизге түз эфир берип, өзүбүздүн чындыкты элге жеткизгенге, коомго жеткизгенге мүмкүнчүлүк берип, анан ошо туура эмес адамгерчилик касиеттерин текстеген информациянын таратылышына мүмкүнчүлүк берген үчүн бизден кечирим сурашы керек болчу. Биз монтип туура эмес кылып коюптурбуз, могул мыйзамды бузуп коюптурбуз. Бул кишинин айткандарын биз текшербей туруп эфирге уруп жибериптирбиз. Ошондуктан бизден ката кетип калды, кечирип койгула, эми мына 1 саат силерге убакыт чындыгыңарды жеткизгиле деш керек болчу. Андай кылышкан жок, анан биз мыйзамдын чегинде кыймыл аракет жасаганга мажбур болдук. Анткени ага айтайын деп атканым, биз эми бул өтө бир мындай кылдаттык менен кыла турган маселе го деп ойлойм да. Анткени мисалы маселен, эгерде эртеңки күнү мына бизде телеканалдар бар, журналист эми көп массалык маалымат каражаттары бар, эгерде ар бир чыгарылып аткан материалдар, берилип аткан интервьюлар, мисалы ошол телекомпания болобу же массалык маалымат каражат болобу, аны мисалы текшерип эми баардыгын текшере албайт да, ал мүмкүн эмес да. Ошол берилип аткан мисалы материалдардын баардыгын канчалык чындыгы бар, канчалык эмеси бар деп текшерген, факты бар деп текшергенге ал мүмкүн эмес. Алар ошого ошону чагылдырганга площадканы беришет, өздөрүнүн площадкасынчы. Анан маселен бул ушул сиздердин берген доңуңуздар менен жалпы ушул сөз эркиндигинин абалы мындай оорлоп кетчи деген бир кооптонуулар бар да агай. Мен силердин кооптонууңарды албетте түшүнөм, толугу менен түшүнүп турам. Анткени жакында эле мына акыркы 2-3 жылда эле канча окуя болуп кетти, канча журналисттер соттолуп болбогон жерден доого жыгылып, үйүнөн да ажырап, каражатынан да ажырап, башка немелерден ажырап абдан кыйын абалга түшүп калбадыбы? Мен ошондуктан силердин кооптонууңарды туура кабыл алам.
Анан ошол эле мезгилде карап көрсөңөр, акыркы 2-3 жылдан ичинде мен башкаларды айтпай эле коеюн, менин дарегиме. Жанагы эле Атамбаев айткан информациялар бир топ гезиттерге, маалымат каражаттарына, телевизордон да айтылып эме кылды, монтип уурдап алыптыр, жеп алыптыр, ичип алды деп текшерилбей, тастыкталбай эле айтып атты. Мен ошолордун бирөөнө көңүл буруп, бирөөнү сотко берген жокмун. Анткени бул сөз эркиндигин мен түшүнүү менен кабыл алдым. Бул жөнөкөй адамдар жазап атса, жөнөкөй журналисттер жазап атса, бул бир гэп. Ал эми интервьюну мамлекеттин башчысы жана СДПКнын мүчөлөрү өзүлөрү айтканда журт атасы айтып атса, бул такыр башка кеп да. Ал кишинин оозунан ыплас сөздөр такыр чыкпаш керек. Өзү журт атасы болуп туруп, өзүнүн кесиле эле баягы кыргызча айтканда букарасы болуп жүргөн адамдардын эмне үчүн намысын тепсейт, эмне үчүн укугун тепсейт, эмне үчүн уятсызытына чейин киришип жасабаган иштери жазады деп соттун чечими жок уру деп атайт. Бул мамлекет башчысы да. Анан жанагы массалык маалымат каражаттарынын кожоюну ким? Кожоюн ошол киши болуп атат да. Ал единственный учредитель, ал жалгыз ошол жерде негиздөөчүсү да. Анан кийин ал бул жерде массалык маалымат каражаттарынын өзүнүн саясий оппоненттерине карата курал катары колдонуп атат да. Ошолорду башкача ап, аларды коомдун көзүнчө, элдин көзүнчө, адамдык беделин чүргөнгө колдонуп атат да. Ошондуктан журналисттер бул жерде бирөөнүн куралы болбош керек. Эгерде бирөөнүн камчысын чаап, куралын катары пайдаланылып, анан бирөөнүн адамдык конституциялык укуктарын тебелесең, анда жооп беришиң керек. Агай, анан маселен мисалы бул эми Апрель телеканалы анан бул жактагы Атамбаевдин баягы айткан сөздөрүн менимче бул мындай ажыратып караш керек деп ойлойм да. Анткени мисалы Апрель телеканалын караганда бул эми маселен эми жанагы эле кайра жанагы сөз да, кайра жанагы кайтып келсекчи, бул жактан алар болсо мисалы экс президентке интервью берип атышпайбы, интервью алышпайбы, а кишиге мындайча айтканда аянтча түзүп берип атат да маалыматтыкчы. Маселен ошондой эле маалым, ошондой эле баягы эфирден сиздерге убакыт бербегендиги мына ушул жакта чоң суроо бар экен да. Убакыт бербегендиги, анан кечирим сурап алгандыгы. Убакыт бербегендиги. А мисалы ошол эле учурда мисалы мен сизден интервью алып атам деп коелу да. Мен сиздин бир маселе боюнча интервью алдым. Мен сиз айткан сөздөр боюнча мен жооп бере албайм да, туурабы? Биз мисалы биздин массалык маалымат каражаттары сизден интервью алып ошону чагылдырды, сиздин оюңузду, пикириңизди коомчулукка билдирди. Бирок биз сиз айткан келтирген фактыларыңыздарды биз тастыкта албайбыз да. Анткени ага бир топ убакыт, каражат, эми көп нерсе керек да анын үчүнчү. Анан маселен эгерде ошондой ар бир интервью боюнча мисалы сотко доолор түшө баштаса, анда бир топ бул сөз эркиндигине таасирин тийгизип коет да. Ошол эле учурда жанакы сөз бербегендиги бул өзүнчө маселе да агай. Сиздерге мисалы ошол эле экс ажого бергендей убакыт бербегендиги бул чоң маселе. Бирок жанакы сиз айтып аткан эме менимче агай чоң бир суроо бар да. Эми бул жерден мындай бөлүп кароого мүмкүн эмес. Биринчиден эгерде сен менден интервью алып атсаң, мен бирөөнү эч качан кылмышкер деп айтпайм. Анткени ал текшерилген эмес, тастыкталган эмес, далилденген эмес, ал боюнча соттун чечими, өкүмү чыккан эмес. Анан чыкпай туруп анан мен кантип бирөөнү кылмышкер деп айтам? А бул жерде кылмышкер деп атап атпайбы? Анан кийин мен ойлоп атам, эмне үчүн Атамбаев ушундай интервьюну апрелде тандап алды, өзүнүн массалык маалымат каражатын тандап алды? Анткени башка журналисттер уятсыйттуу, адамкерчиликтүү, акыйкаттыкты карай эле, калыстыкты карай эле, текшерип чынын төгүнүн карай эле деп туруп анан кийин эметмек да мындай болсо чыгармак эмес деп ойлойм да. Ошондуктан бул жерде Атамбаев өзүнүкүн, өзүнүн массалык маалымат каражаттарын колдонду. А тигилер болсо ага каршы сөз айта албайт, анын айткандарын текшере албайт. Ошон үчүн ал ушул кадамга барды. А башка массалык маалымат каражаттары мындай деңгээлде, мындай калыпты, мындай нерсени чыгарбайт эле деп ойлойм да. Тилекке каршы агай, бизде баягы прецедент деп коет го. Маселен мен башка темада сизден интервью алып атайын дейм. Мисалы коопсуздук кызматтары боюнча сиз өзүңүздүн пикирлериңизди айттыңыз, өзүңүздүн оюңузду айттыңыз, мисалы өзүңүздүн анализиңизди айттыңыз да. Бирок бул кандайдыр бир фактылар менен тастыкталган эмес.
Өзүңүздүн бир анализиңизди айттыңыз же башка киши деле интервью берди. Ошол эле учурда мисалы ошол эле коопсуздук кызматтары болобу же башка кызматтар болобу, мисалы сот каналды, телеканалдарды сотко берип, ушундай маалыматты силер тастыкталбаган маалыматты силер элге жайылттыңар деген прецедент улап кетпейби агай? Улап кетпейби? Мен ойлойм, албетте адам пенделик кылып кандай бир каталарды кетириши мүмкүн. Журналисттеги кандайдыр бир кызыкчылык үчүн тоже колдонулушу мүмкүн. Бирок биз бир нерсенин тегерегинде айланышыбыз керек да, ал чындыктын фактысы, фактынын чындыгы. Болсо, анда эч маселе жок. Болбосо, анда ар ким өзүбүздүн кесип башчыбыздын жоопкерчилигин ойлонушубуз керек да. Биз эгер журналистпиз деп эле мындай жайындай фактыларды чогултуп алып эле эптеп атым чыксын же болбосо мындай бир коомдук кызыкчууну, кызыкчылыкты жаратайын деп дүңкүлдөй берсе, ансыз эле коомубузда көп учурлар курч болуп атат. Бирибизди ансыз эле шыгып атабыз, бүтүп атабыз. Анда биз ошондойго жол бере берсек, анда акыр аягында барып эмне менен бүтөбүз? Ал жөнүндө да ойлонушубуз керек да. Мисалы агай, Апрель телеканалы эми бүгүнкү күндө мисалы биз жалпы массалык маалымат каражаттарын карасак, бийликти сындап же кандайдыр бир критиканы айтып турган телеканалдардын бири, мисалы Апрель телеканалычы. Бир эки үч эле телеканал мүмкүн бар. Бирок Апрелдей мисалы курч, Апрелдей мындай сын пикирлерди айтып аткан, менимче бул жалгыз Апрель болуш керек деп ойлойм да. Бул жактан өкмөттү дагы, жалпы ушул мамлекеттин саясатын дагы ушул сындап мындай көзгө салып аткан телеканалдардын бири да. Анан бул жактан дагы ушул жанакы сөз эркиндигин коргоо комитети дегеним, алар дагы ушул бул жагынан да карабашат да. Бул жактан мисалы сиздердин кейсиңиздерди колдонуп кандайдыр бир деңгээлде ушул телеканалды мындай ооздуктоо же муну такыр эле жаап салуу бир аракети болуп кетиши мүмкүн деп айтып атышат да. Эми албетте баягы акыркы жылдарда болгон окуялар өзүң айткандай прецедент болуп эл ошондон чочулуп атат. Бирок эми башка жагынан карай турган болсок, мына жакында эле 19-декабрда мамлекеттин президенти Сооронбай Жээнбеков айтпадыбы? Сөз эркиндигин басмырлабайбыз, кескин кадамдарга барбайбыз, курч суроолордун баарын бергиле, болуп аткан факты, колуңарда фактылар болсо айткыла, ошонун баарын текшеребиз, тастыктайбыз, анан кийин элге чыгарабыз деп айтпадыбы? Эми журналисттерге дагы эмне керек? Ошондуктан мен ойлойм, азыркы бийлик ушул багыт менен кете берсе андай коркууга негиз болбойт деп ойлойм. Эми журналисттерди деле кооптонуп аткан агай, мисалы маселен бул сиздердин берип аткан доомуңуздар экс президентибиз Алмазбек Шаршеновичке мисалы так ошол кишиге даректүү болсо, мисалы ал айткан сөздөрүнө жооп бериш керек деген тарыздечи. Бул жактан мисалы Апрель телеканалында болуп атат, ошол кийин ушул башкача бир прецедент болуп калышы мүмкүн деген бир кооптонуу бар да. Жок, ал кооптонууларды түшүнүп атабыз. Эми мен баягы бир сөздү эле улам эле кайталап айтып атпайбызбы? Ошол телеканал бир адамдын колунда курал болуп жалган маалыматтардын таратылышына, адам укугунун, конституциялык укуктардын тептелишине жол берип, мүмкүндүк шарт түзүп берип атпайбы? Кандай гана журналисттер мындай кадамдарга барбаса, алардын кооптоно турган эч эмеси жокко деп ойлойм мен. Агай, ушул жалпы сөз эркиндиги сиздин көз карашыңыз боюнча кандай болуш керек? Мисалы мамлекетте сөз эркиндиги деп атпайбызбы? Баардык өнүккөн мамлекеттерди карасак, ал жакта кандайдыр бир деңгээлде сөз эркиндиги бар да. Ушул сөз эркиндиги сиз кандай болуш керек деп ойлойсуз? Мындай сиздин көз карашыңыз боюнча сөз эркиндиги болуш керек, цензура болбош керек. Бирок ошол эле мезгилде журналисттер дагы, адамдар дагы бир ой пикир, сын пикир айтып атканда, фактыны келтирип атканда ошонун чындыгына карашы керек деп ойлойм да. Эгерде болбогон фактыны болду деп кылмыш жасабаган адамды кылмышкер деп кылмышкер кылып атса, ал үчүн ким жооп берет анда? Анда коомубуз ушул жол менен баары боло берет деген тарызда баары ушундай иш аракет кылсак анда эмне болуп калабыз? Өсүп келаткан балдарыбызды кантип тарбиялайбыз? Чын бол, акыйкат бол, калыс бол деп кантип айтабыз? Ошондуктан биз уулуулар жол көргөзүшүбүз керек, айтышыбыз керек, туура багытка жиберишибиз керек да. Анан мурун мамлекет башчысы болуп турган адам ушундай ыплас кадамдарга барып атса, анда биз кандай коомбуз, кандай элбиз? Ушундай жогорку деңгээлде деп жүргөн адамыбыз ушундай пастыкка түшүп атса,
Ошондуктан бул ар бир фактыдан биз тыянак чыгарышыбыз керек дагы жалпы кызыкчылыкка, улуттун, элдин кызыкчылыгына, билимдигине, ынтымагына багытталган кадамдарды жасашыбыз керек. Бирибизге болбогон жалаларды жаппашыбыз керек. Адамдык касиетибизге зыян келтирбешибиз керек деп ойлойм. Бирок эң негизги принцип катары сөз эркиндиги болуш керек. Болуш керек, болуш керек. Бирок сын пикир айтып атканда ошонун негиздүүлүгүнө караш керек деп ойлойм. Бул баягы ойлонуп табылган патологтон алынбаган фактылар болуш керек деп ойлойм. А бүгүнкү агай ушул Кыргызстандагы мисалы жалпы массалык маалымат каражаттары жөнүндө мындай жалпы ушул сөз эркиндиги, жалпы массалык маалымат каражаттар, журналисттердин мисалы деңгээли жөнүндө дагы көп ойлор айтылып атпайбы? Ушул боюнча көз карашыңыз кандай агай? Мындай да, мына журнал, газета журналдары болобу, радио, телевидение болобу көп эле информация айтылып атат. Мен жана өзүм дагы айтып кетпедимби? Мен буга чейин такыр көңүл бурган эмесмин. Эми бул сөз эркиндиги, айта берсин, баары текшерилбегенден кийин абийибиз элдин астында да, Кудайдын астында таза болгондон кийин чөчүп турган эч нерсе жок деп жүрчүмүн да. Анан бул жолку андай болууга мүмкүн болбой калды. Анткени эк сажо. Ал эми бирөө болбосо башкасы ишенет да, ай президентти билет да баарын, анда бүт кабарлардын баары бар, канча службалар кол астында иштеди, ошолордун алып келген материалдары бар, ошолордун негизинде сүйлөп атат деген ойго кетет да. Вот жанагы айтып атпайбы, мени апрелге чейин тамеки менен пирожкиге акча сурап жүрчү деп. Эми ошондой эле карап көрсөк, ай мен өмүр бою тамеки тартпасам, мен эмне үчүн тамеки сурашым керек? Анан өзүм мына 40 жылдан бери ташыган, тапкан эмгек деме оокаттарым баарын ошону 10-нчу жылдан кийин таап алды, ошонун баарын уурдап алды деп айтканда бул кандай абийирсиздик эже? Абийирсиздик. Ошондуктан эгерде Атамбаев болбосо, апрель өзү эле чыгарып койсо дагы, мен буга деле мынчалык деңгээлде көңүл бурбайт элем деп ойлойм да. Агай, анан жалпы ушул соц системасы боюнча бул чоң бир коомчулукта аябай талкууланып аткан бир темалардын бири да. Ушул соц системабызга эми жалпы калктын нааразычылыгы. Анткени мисалы буга чейинки мисалы саясий иштер, саясий мотивтеги иштер боюнча администрациядан кандай жолдомо келсе, кандай көрсөтмө келсе ошондой чечим чыгарышат. Бүгүнкү күндө бул абал өзгөрдү деп ойлойсузбу? Эми ниет кылышыбыз керек өзгөрөт деп. Анткени президент Сооронбай Жээнбеков айтып атпайбы? Бүгүн элдин нааразычылыгын туудурган органдардын эң башкысы болуп сот системасы деп айтып атпайбы? Ошондуктан албетте бул өзгөрүлүш керек деп ойлойм. Анан өзгөртүү багытында дагы азыр мына кадамдар жасалып атпайбы? Албетте акыркы 4-5 жылдын ичинде канча адамдарыбыз болбогон жерден соттолуп кетти. Мына 30га жакын саясий туткундар бар. Журналисттерди айтпай эле коеюн, аны өзүңөрдүн башыңардан өткөрсүңөр. Эми бул замандында бүтө турган мезгил келет да. Анан мен ойлоп атам, азыр ушул мезгил келди го, бүтүп атат го депчи. Эми албетте канча жылдардан бери аябай бекитилген системаны сындырыш кыйын. Бирок эми ага да убакыт керек, убакыт келет. Бир жылбы, эки жылбы калыбына келет го деп ойлойм. Маселен, мисалы бул сиздердин доомуңуздарды соттор канааттандырса, бул эми Апрель телеканалынын жабылышына алып келиши мүмкүн да, туурабы? Эми мен сот кандай чечим кабыл аларын билбейм. Сот биздин доообузду акыйкат, калыс, мыйзамдын чегинде карашы керек деп ойлойм. Анан ошого үмүт кылып атам да, каралат деп. Эгерде ошондой карала турган болсо, мен жеңеэрибизге эч кандай шегим жок. Агай, жанагы доонун көлөмү жөнүндө бул цифра мисалы баарыңыздар сүйлөшүп алып, макулдашып алып ушул эмеге токтолдуңузбу же эмне себептен, кандай себептен бул? Бул ар кимдин өзүнүн жеке көз карашы, жеке позициясы. Биз Келдибеков, Бекназаров үчөөбүз чогулуп алып сүйлөшкөн жокпуз. Ар кимибиз өзүбүз адвокат жалдап туруп ошол экиге бердик. Анан эми билесиңер да, Атамбаев мен мультимиллионермин, миллиардермин, андай мындай деп эле айтып атпайбы? Ошондуктан Кудайым буйруп биз жеңгенден кийин ушул доо суммасы өндүрүлө турган болсо, биз ошонун баарын ойлоп атабыз жана эмеге, благотворительностька, кайрымдуулукка, ошо жетим балдарга, көп балалуу үй бүлөлөргө ошолго жиберебиз деп ниеттенип атабыз да. Анан Атамбаевдин ушу канча жыл чоң болуп иштеди, чоң кызматтарда жүрдү, бир да жолу кайрымдуулук кылганын мен укпаптырмын.
Эми башка алып түзөсү кылбаса ушундай формада балким кайрымдуулукка биз бир көмөк көрсөтөрбүз. Жанакы мисалы эмелер жана доонун көлөмү окшош болгону бул сүйлөшүп алгандык эмеспи ага? Жок, биз мен айтып атпайм, биз сүйлөшкөн жокпуз. Сүйлөшкөн жокпуз. Анткени 3000-ден анан жалпы 3 миллиондон. Анан жалпысы 18 миллион болот. Анткени кайрымдуулукка дагы бир көмөк көргөзүшүбүз жакшы сумма болуш керек да. Урматтуу теле көрүүчүлөр, назарыңыздарда калыс теле берүүсү болду. Бүгүн биздин студиябыздын коногу саясий мамлекеттик коомдук ишмер Кеңешбек Дүйшүбаев агайыбыз болду. Биз Апрель телеканалын белгилүү үч саясатчы сотко бергендиги, экс президент Атамбаевди кошо сотко бергендиги жөнүндө талкууладык. Эмки көрүшүүлөргө чейин сак саламатта калыңыздар. Агай, чоң рахмат келип бергениңиз үчүн.